президент Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн аймактарына иш сапарларын улантууда. Бүгүн 13 мартта мамлекет башчы Баткен облусуна 2 күндүк иш сапары менен учуп кеткендигин басмасөз кызматы билдирди. Иш сапардын жүрүшүндө Сооронбай Жээнбеков калкты таза суу менен камсыздоо, ирригация түйүндөрүн кеңейтүү, ошондой эле инфратүзүм менен айыл чарба долбоорлорун ишке ашуусу менен таанышат. Мындан тышкары Баткен облусунун билим берүү, социалдык жана маданий объектилеринин абалынан кабар алат. Президент ошондой эле Лейлек районунун тургундары менен жолугушуу өткөрөт. Үстүбүздөгү жылдын февраль айында мамлекет башчы Чүй облусунун Ысык-Ата районуна барган болчу. Милициянын кайгыл кызматынын маалыматы боюнча милиция кызматкерлери тарабынан жөө жүргүнчүнү сүзүп өзү качып кеткен айдоочу табылды. Маалыматка ылайык, окуя Сарыбаев менен Семетей көчөлөрүнүн кесилишинде 2 март күнү болжол менен саат 11:30 чамасында болгон. Айдоочу 2008 жылы туулган кызды сүзүп качып кеткен. Кырсыктын кесепетинен жабырлануучу кыз номер 3 шаардык ооруканага жеткирилген. Издөө иш чараларынын жүрүшүндө 7 мартта Мазда үлгүсүндөгү унаанын 1965 жылы туулган айдоочусу кармалды. Ал Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы тергөө бөлүмүнө өткөрүлдү. Бул факт жазык кодексинин 155-бирине, автотранспорттук каражаттарды кыймылынын жана алардын пайдаланууну коопсуздугун эрежелерин бузуу боюнча кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды деп айтылат маалыматта. 40 жорук кыймылынын лидери Замирбек Көчөрбаевке 3000 сом айыппул салынды. Бул тууралуу бүгүн 10 мартта Замирбек Көчөрбаев өзү билдирди. Анын айтымында өзүнө жана дагы башка адамдарга бузуулар жөнүндөгү кодекстин 82-биринеси ички иштер органдарынын кызматкерлеринин мыйзамдуу талабына баш ийбөө боюнча айып чегерилди. Ал кыймылдын мүчөлөрү Бишкекте өткөн аялдар маршында эч кандай эреже бузбагандыгын кошумчалады. Буга чейин Свердлов райондук ички иштер башкармалыгы билдиргендей, аялдар маршына катышкан 6 аял кишиге жана 5 эркек адамга айып салынган.